Салам, урматты YouTube көрүчүлөр. Бул аз бүгүнкү чыгарылышка биз аз натуральный из таза турецкий детский дубленкаларды көрсөтөбүз. Жана мындай натуральный жилеттерди тартып көрсөтөлү бүгүнкүгө. Бар чисто койдун терисинен аз бааларын сатуучу айтып берет. Баалар канча сом? 2500. Баалар мынакей. Распродажа баалар 2500 сом. Бул атайын менин YouTube көрүүчүлөрүм үчүн гана ушундай баада болуп атат, а? Мынакей туугандар. Бүт бар 2500 сом. 2500. Мынакей туугандар. Размерлери терилип калган үчүн азыр келип кийип көрүп алып кетсеңер болот. Мынакей мындай өңдөрү менен таза турецкий натуральный жилеттер. Бул женский мужской көтөрөбү же кандай? Женский. Булар женский экен туугандар. Женскийлер бул болсо мужской жилеттер мынакей натуральный ичи койдун терисинен. Мынакей. Койдун терисинен XL дейт бүт размер. Булар канча сом? Булар 3,5 мыңдан болуп атабыз. Булар 3500 сомдон келди. Туугандар? Түшүп беребиз. Еще түшүп беребиз дейт мына. Таза. Булгары. Таза кожа жилеттер. Анан дагы болсо мындай детский, турецкий мага жаккан. Мага жакты мисалы мынлар. Таза койдуку, койдун терисинен турецкий дубленкалар. 5-6-7 жашка женский мынакей дубленкалар. Баалары болсо булар 5,5 мың сомдон, э? 5,5 сомдон. Мынакей келип алып кетсеңер болот, же болбосо заказ кылгыла. Размерлерине точно айта алсаңар биз шаар ичине акысыз жеткизип беребиз. Заказ кылып алдырсаңар болот. Мынакей ар кандай өңдөр менен модный детский кыздарга дубленкалар. Бүт баары натуральный экен. Мынакей. Прямой поставка. Түз прямой поставка кылабыз дейт мынакей. Бул мужской экен, э? Мужской, э, бирөө. Бирөө калып тур. Бирөө калып тур. Муну канча берип салабыз? Муну арзан берип салабыз, 4000 берип салабыз. 4000 берип салабыз дейт мынакей. Бир үчтүк калып тур. Где то жашы бир 4-5 жашка калган окшойт, э? 6 жашка келет. 4-5 жашка, 4-5 жашка келет экен да. Мынакей анда туугандар, биз азыр сиздерге эмнелерди көрсөттүк. Каналга жазылгыла дагы жаңы моделдерди, кызыктуу кийимдерди тартып чыгарып турабыз. Көрүшкөнчө туугандар, рахмат.